Айша, детокс чайыңыз жардам берет экен, рахмат. Оозума келген ачуу кетип калды дейт. Ачуу бул өт иштебегенде, өт обратно куйганда оозго ачуу келет да. Көбүңүздөр деле жөн басып жүргөндө деле, отуруп турганда деле же болбосо эртең менен турганда оозго ачуу дам келип калат. Көптөр оозум чапташып калды деп айтышат. Ичегим иштеп калды, алсаңыздар болот, запор, өттөн кыйналгандар дейт. Основном ушу өтө акпагандардын, өтө акпай ушинтип коюлуп жүрүп туруп, анан өттө таш пайда болот да. Эми могу алдыда дагы орозо келип атат. Орозодо дагы эми почти что көп эле 12-14 саатка чейин ачкачылык болот да биздечи. Орозодо ошондой көбүрөөк саатка ачкачылык жүргөндө склонность, кимдин өтү коюу болсо, ошолордо таш пайда болушу мүмкүн да. Ошон үчүн өттү бир күндө бир жолу хотя бы агызып туруу керек. Ал үчүн мендеги чайды алсаңыздар болот. 0559780001 менин номерим, 0559780001. Мен Бишкекте турам. Ош, Жалал Абад, Ысык Көл, Нарын, Каракол, каякта болсоңуздар дагы, мен через такси салып атам бүт жака чөптүчү, чөп чайды. Өттү агызат, запорду кетирет, арыктатуучу эффектке ээ, анан оозго келген ачуу дамды жоготот и плюс ашказанды, ЖКТны полностью тазалап кетет.